Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрман, урматтуу замандаш! Сиздерге ушул тасмадан кыскача айта кетсем, мотурайган жаш уул кыздар айылдагы билим кени мектепке кирип келишти. 10 жыл бою бирге окушуп, балалыктын, жаштыктын алтын доорун бирге өткөрүшүп, билим алышты. Агайларым, эжейлерим, алкыш айтам баарыңарга. Келгилечи, классташтар, курбу достор, жолугалы туулуп өскөн айылыбызда. Унутуп түйшүктү, бүт капалыкты, эскерели күлкү чачкан балалыкты демекчи, арадан 20 жыл өтүп, ошол ак мектебибизди, айылыбызды, жаштык жыпар чачкан күндөрдү эңсеп, 20 жылдык жолугушуу кечесине баардык классташтар жолугушуп, кубанып турган убагы. Ушул жолугушуу майрам ээлеринин жүрөгүнө, жан дүйнөсүнө сагынычтын, балалыктын таттуу күндөрүн эске салып, көздөрүнө жаш тегеренип, жашарып, толкунданып турган кези. Сиздерге да ушундай жолугушуу майрамдары, жакшы күндөр насип кылган болсун. Классташтарым, ар бириңерге Аллахым ыймандын, ырыскынын, берекенин, махабаттын нурун чача берсин. Бул кымбат өмүрдө сиздерге ден соолук, бактылуу өмүр, жүзүңөрдөн жылмаюу кетпей, бири бириңерди урматтап, сыйлап жашагыла. Жакшылык силерди жандап жүрсүн. Урматтуу классташтарым, урматтуу досторум, бар болгула! Окуучулук күндөрүмдү сагынам, ал күндөрүм сонун экен баарынан. Өмүр өтүп баратпайбы карасаң, мен ушуга бир ошого таарынам. Өтсө өтсүн, өтсүн өмүр алдагы, кантип анан токтотууга ал барбы? Ар бир доор өз мезгили менен кооз. Кел, классташ, бир жылмайчы жайдары. Сагыныппыз биз окууну, мектепти. Бул коңгуроо ал күндөрдү эстетти. Мындай сонун ырахаттуу күндөрүм бийиктеги айга дагы жетпеспи? Бул коңгуроо ошол күндү эстетти, ушул убак эч эсимден кетпеспи? Татаал турмуш тизмегини арташтап, бала болуп жетелешип кетсекпи?